Хей, достор, баарыңыздарга ассалам алейкум! Достор, бүгүн биз сиздер менен жаңы платформаны тестировать этебиз. Достор, бул платформа азыр почти что баардык эле жерде айтылып атат, көрсөтүлүп атат. И бүгүн биз ушул брокерди ушул DEX системасында, блокчейн криптовалюта системасында форматында жасалган бул площадка да. И бунун плюстарын, достор, и также вообще негизинде, достор, биз Pocket Option'дан кетпейбиз, достор. В общем, биз эч жака кетпейбиз, достор, мы никуда не уходим с Pocket Option, мы будем торговать бул жакта деле да. Но биз ушул проверочный, также мындай жаңы брокерди сунуштагандыктан, достор, бүгүн биз ушуну жаңы платформадан бир аз соода кылып көрөбүз, достор да. Бул жакта бизде кээ бир плюстар дагы бар экен негизинде да. Мен ушул видеороликте түшүндүрүп көрсөтөмүн да. Бул жакта вообще айтканда деле BinaDex да, DEX системасына коюлган экен. И бул жакта полностью автономный приложение да, площадка экен да. Также бул жакта фьючерс торговлябыз жүргүзсөк болот да. Фьючерс дегенибизди билесиздер эмне: фьючерсы, криптовалюты, акции. Также бул жакта мынакей компания, алтын, серебро, нефть полностью бар да. Ушул жактан биз соодабызды жүргүзсөк болот экен негизинде да. Также бул жакта самый важный плюсу, эң главный плюсу бул жакта, достор, плюс бизде биякта тоже Pocket Option'дагыдай, получается, digital опцион бар да. То есть 1 мүнөттүккө, 5 мүнөттүккө сумма, валютные пары, OTC тоже бул жакта бизде приветствуется да, бар экен баардыгы. Бул жакта дагы бир важный плюсу, достор, бул жакта бизде верификация деген жок экен, верификация деген жок. Вывод моментальный, достор, сразу вывод болот. Ашып кетсе, там 5 мүнөт күтөсүздөр, бирок вывод платформадан ашып кетсе 10 эле секунд экен, достор. Мен текшерип көрдүм да, протестировал. Мен уже баланс биякта толтурдум да. И также бул жакта мен вывод кылгандарым дагы бар да. История транзакции мынакей. Так, выводы мынакей, достор, выводдорду көрсөңүздөр болот. Деталиге кирип карайбыз. И скорость 10 секунд, достор. 10 секундтун ичинде мен USDT кошелегима чыгарганмын, достор да. Вот булар уже успешно түштү. Получается, айткандагыдай эле, верификация керек эмес, документти жөнөтпөйсүңөр, сүрөттү жөнөтпөйсүңөр, паспорт, квитанцияны жөнөтпөйсүңөр да. Негизинде Pocket Option'да, билесиздер, Pocket Option'да бизде бул жакта верификация деген обязательный условие. Бул жакта картаңарды верификация кыласыңар, паспортуңар менен регистрация өтүп атканда верификация өтүшүңөр керек болот, данныйларды толтурушуңар керек болот. Бул жакта, достор, андай нерсе вообще жок. Бул жакта только пополнение кыласыздар, торговля кыласыңар, прибылиңарды сразу чыгарсаңыздар болот, достор. Как пополнил, так и вывел. И любой способ менен, точнее, башка бирөөнүн крипто кошелегунан, крипто адресинен салып туруп эле башка крипто адреске вывод кылып кетсе дагы болот да. Вот также бул жакта профилде негизинде айткандагыдай эле эчтеке толтуруу керек эмес, достор. Ничего не пополняйте, заполняете, только киресиздер, торгуете, все. Инструментал бизде бул жакта, в принципе, как и Pocket Option'дагыдай эле экен, но көп нерсе дагы жок, достор, бул платформада. Pocket Option'дагыдай эми, Pocket Option бул это топ сайт да, получается, топовый, биринчи орунда турган брокер да. И ага жетиш дагы көп бар буга да. Но плюсу, мен айттым сиздерге, достор, бул жакта верификация жок, любой способко вывод кыласыздар, моментальный вывод, достор. Ну, в течение 5-10 секундтун ичинде эле сразу вывод кылсаңыздар болот да. И пополнение жөнүндө, достор, биз бул жакта только криптовалюта менен основном салып кайра чыгарсак болот, потому что бул DEX, и DEX айткандагыдай эле бул криптовалютанын системасы менен түзүлгөн да. Также негизинде карта деле бар экен, достор, мынакей карта. Бирок карта менен салганда сиздер долларовый карта менен салышыңар керек экен, достор, только долларовый карта да. Вот, сомовый карта болбойт, ушундай экен. И интерфейс жөнүндө дагы бир сүйлөшүп коелу, достор. Бул жакта бизде интерфейс айткандагыдай эле, достор, почти что Pocket Option'дагыдай эле, достор. Мынакей секунданы коесуздар. Также бул жакта линейный, барный, свечной, Хайкен Аши тоже бар, көрүп аткандай деле да. Также бизде индикаторлор бар экен да. Мынакей достаточно индикаторлор көп эле экен, индикаторлор да. Также, достор, бизде бул жакта настройки, торговля, мынакей сумма инвестиций тоже да. Минимальный, давайте көрүп көрөлү канча экен. Минимальный бизде 0, даже 0.40 центке ачса болот экен, достор. Карагылачы, сумма инвестиций даже 0.40 центке ачса болот экен. И время экспирации мынакей 1 мүнөткө, 30 секундка, 15 секундка, 3 мүнөткө, 1 саатка, в общем, ача берсе болот экен, достор да. И также бул жакта временной экспирация дагы бар экен да. Вот, то есть. Ровно точный минутасы менен дагы ачса болот экен. Ну, в общем, как Pocket Option дагыдай эле. И также бизде процент доходность, достор, процент выплаты бизде 96%, 94%, 92% экен. Ну, 96% достаточно көп экен. Даже мына Pocket Option да деле бизде максимум 92 эле пайыз да, мисалычы. Вот, а бул жакта 96 экен да. И настройка тууралуу жагына кирип көрөйлү. Настройка тууралуу часовой пояс бар экен, язык, то есть бул жакта мынакей тилдер бар экен, бирок кыргызча жок экен, только русский менен эле колдонсо болот экен да. Так, далее бизде часовой пояс, понятно, помощник деген дагы бар экен. Так, бул бизге керек эмес. Итог сделки, звук. И мынакей звукту тамызып коелучу, кандай болот экен, көрөлү, э. Так, и тема, темалар дагы бар экен. Бул жакта могундай тема бар экен, ай. Далее могундай бар экен, аю менен быктын да сүрөтү. И белый цвет и черный цвети дагы бар экен. Мынакей, караңыздарчы, карасы дагы бир аз приятныйраак экен, темный болуп. Вот, ну, давайте ушундай кылып көрөлү да. Так, далее бул жакта бизде демо дагы счет бар экен. Демо счет менен өзүңүздөр билесиздер, демо счет бул сиздердин акчаңыздар эмес, а учебный счет да, то есть тестировать этип, сделка ачып. Так, а минимальная сумма 1 эле доллар экен, достор, минимальная сумма 1 доллар экен. Так, сделкабызды ачабыз. Мынакей, ачылганда ушундай ачылат экен. Мынакей, астырагында оң бетте бизде историясы көрүнүп турат экен. И также сол бетте дагы история бар. Мынакей, историяларды мындай көрсөңүздөр болот экен. Также могундай кылып кылсак дагы болот экен да, мындай кылып скрин. Вот, также эмне бар экен, достор? Ну, в принципе, все. Мен бул жакта бир саатка ачып салыптырмын, достор, сделкамды случайно да. Так, кайра демо, реальный счетубузга өтөбүз. И давайте бир сделка ачып көрөлү, достор, бир сделка ачайлы. Так, валютная пара евро доллар, OTC ден ачайлы, туугандар, э. Так, времябызды бир мүнөткө ачайлы. Суммамды давайте 50 долларга ачайын. Так, бир мүнөткө продажага ачамын, достор. Также бизде мынакей индикатор объемы, CFD профиль. Мынакей, көрүп аткандай эле, сол бетте объемдор көрүнүп турат. И объем деген өзү билесиздер эмне экен, э. Большинство сатып алуучулар могул жерде болуптур, эң көп покупкалар ушул жакта болуптур, достор. Мына могул уровень важный экен, достор. Мынакей, ушул уровень, могул жерде объемдор, көрдүңүздөрбү, чоң объемдор, көп, чоң да могулардан караганда. Вот ушул жерде бизде күчтүү сатуучу жана покупатель бар экен. И, в общем, мен ошол жака чейин түшөт деп сделкамды ачтым, достор да. То есть бизде азыр данный момент уровень поддержка деген жок, достор, бизде нисходящий тренд эле болуп атат, достор да. Вот, ну, в общем, платформа интересный. Кимге кызык болсо, ссылка ушул эле видеонун описаниясында, достор, официальный ссылка. Ошол жактан өтүп, регистрация өтсөңүздөр, силерге при пополнении бонус берилет, достор, 100% да. И ошол жактан өзүңүздөр тестировать этип, соода кылып көрсөңүздөр болот. Бул платформадан деле бизде сигналдар бар негизинде VIP каналыбызда да. VIP каналга кошулгуңуздар келсе, ошол жакта торговый сигналдар бар да. Мисалы, евро доллар, там биржевой котировкалардан, также башка котировкалардан дагы сигналдарды биздин искусственный интеллект ботубуздан алсаңыздар болот да, роботтон. Вот ошон үчүн, достор, кимге кызык болсо, айткандагыдай эле, Телеграм описанияда, ушул видеонун описаниясында, ошол жактан өтүп, регистрация, точнее, кошулуп жазсаңыздар болот да Телеграмыбызга. Вот, обучение и подключение, там копи трейдинг и сигналдарга да. Вот ушундай, достор. Если видеоролик жакса, если кызыктуу болсо, бирдемке комментарий жазып койсоңуздар болот. Мен эмки видеороликте дагы бир ушундай бир видео кылып тартып беремин, достор да, подробнее дагы кандай болуш, кандай иштеш керек бул сайт менен да, брокер Binadex менен. Ошон үчүн сурооңуздар болсо, жазып коюңуздар комментарийга. Сиздер менен эми бүгүн стримибизде жолугушабыз, достор. Баарыңыздарга ассалам алейкум, кийинки видеодо көрүшкөнгө чейин.